Ассалаумалейкум. Азыр чайникке подставкады коебуз. Анын үчүн керек болгон материалдар бизге мындай 10 болгон деревянная донышка керек болот. Полиэфирный шнур или трикотажная пряжа болсо деле жарай берет. Анан кручок номер 5, 5 номердеги кручок. Эгер полиэфирный шнур болсо, эгер трикотажная пряжа болсо 7 номердеги кручок. Зажигалка, кайчы. Болду. Анда эмесе баштадык.
Oh